Рахмат, саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Мен Асырайлы бөлүмдө катылып жазып коюштайм. Аха, чоң рахмат. Ушул уакытка чейин биздин келгенде кыздардын укугун коргоо боюнча гендердин зомбулукка каршы кандай иш-чаралар өттү? Так алдыда кандай пландар бар? Эми кыздар арасында иштерибиздин баардыгы эле билим берүү уюмдарында жүрүп жатат. Окуу жылында көптөгөн иштер жүргүзүлдү. Анын ичинде өзүңөр билесиңер, ушу кыздар федерацияда бизге аябай көп жардамдатып берип атат. Кыздар федерациясы тарабындагы жана кино мамизик фестивалдар жүрүп атат. Атасы кызын колдойт деген темада жакшы иш чаралар жүрүп атат. Сиз эне катары улан кыздарга кандай насаат берет элеңиз? Менде эки кызым бар, экөө тең жогорку билимдүү. Кыздар өзүнүн жолун табыш керек да. Баягы онду бүтүп эле аны турмуш деген экен деп эле турмуш жолун аттанган деле. Мындай бир чети туура болушу мүмкүн, кээ бирлери бир чети туура эмес болушу мүмкүн. Кыз бала өзүнүн жашоосу үчүн күрөшүш керек. Кыздарды мына окуудан кийин билим алуусун каалайм да. Июнь балдарды коргоо күнү дагы жакындап калды. Ал күнгө сиздерде кандай пландар бар? Бардык балдарды коргоо күнү майрам катары дайыма билдирип келе жатат. Райондук билим берүү бөлүмүнүн